бишкек суу канал ишканасы орто алыш суу алгычын суу менен камсыздоону жакшыртуу аракетин көрүүдө үстүбүздөгү жылдын декабрь айынын башынан бери бишкек суу канал ишканасы суу менен камсыздоону жакшыртуу боюнча активдүү иштерди жүргүзүп көлдөрдү ылайдан жана жээктеги таштандыларды куураган чөптөр дарактардан тазалоого басым жасоодо тогуз толтуруучу суу сактагычтын бири болгон камышовая көлүндө жээктеги аймақ құраған дарақтардан тазаланды адистер құраған бадалдарды жана бақтарақтарды қиышты кыйышты ошондой эле жээктин түбүн ылайдан тазалашты бул эмгекти көп талап кылган процесс аба шартына байланышты үч жумага созулду көлдүн 800 метр турасы 70 метр учурда бишкек суканал канал адистері 2 экинчи көл тополиная көлүн тазалоо иштерин активді жүргізіп қамыштарды жана бақтарақтарды дарактарды кыюу бұлақтарды булактарды экологиялық абалын жақшырты бойынша иштерди улантууда 7000 тоннадан ашы қылай шығарылып, бадалдарды қамыштарды жана вақтарықтарды дарактарды кошкондо жыйырма машина өсүмдүк калдыктары чыгарылды бул атайын техника тартылған.